В Корея медициналык борбору. Менин атым Элнора. Бул Айбек, корейче аты Квон Йонг Ин. 안녕하세요. Саламатсызбы? 여기는 한국 검진센터입니다. Бул Корея медициналык борбору. 저희는 2013년도에 최신 장비를 들여와 여기에 개업 오픈하게 되었습니다. Биз 2013-жылы Кореядан эң жакшы, жогорку деңгээлдеги ультра добуштук аппараттарды алып келип, ушул Корея медициналык борборун ачтык. 저희는 세명의 의사가 일하고 있고 한 명은 비뇨기과, 한 명은 혈관 의사, 한 명은 내부 장기를 보고 있습니다. Биздин Корея медициналык борборунда үч тарапта изилдөөлөрдү кылабыз. Бул ички органдар изилдөөсү жана урологиялык оорулар изилдөөсү жана кан тамырлар изилдөөсүн кылабыз. 지금부터 저희 병원을 소개시켜 드리겠습니다. Азыр болсо биз сиздерге Корея медициналык борборун тааныштыра кетелик. Жүрүңүздөр, мен сиздерге Корея медициналык борборунун имаратын ичинде көрсөтөйүн сиздерге. Келиңиздер. Бейтаптар келгенде бул жактан регистрация кылышып, бул жерден регистрация кылышып, анан кыздар очередтерин, ар бир бейтаптын очередин көрсөтүп беришет. Миядикова Элла. Бул жака келгенде эле эң биринчи болуп УЗИ бир кабинетинде, бул жакта урологический жактан ооруларды, ички органдарды бүт баардыгын тарта турчу кабинет. Бул жакта дагы бир бөлмөбүз бар. Бул УЗИ эки кабинети. Бул жерде дагы изилдөө жүрүп жатат азыр. УЗИ, бул жерде кан тамырларды изилдөөчү кабинет. Бул жакта эпиляция кыла турчу кабинетибиз. Биз бул кабинеттен, бул бөлмөдөн биз Кореядан алынып келген аппарат аркылуу адамдардын денесиндеги жагымсыз түктөрдү жок кылабыз. Корея медициналык борбору Жоомарт Бөкөнбаев атындагы көчөсүндө жайгашкан. Биздин жаныбызда улуттук госпиталь бар. Корея медициналык борборунун жамааты биздин бейтаптар үчүн ар дайым өзүнүн жогорку деңгээлдеги изилдөөсүн, жогорку сапаттагы изилдөөнү кылып берүүгө сиздерге ар дайым даяр. Кош келиңиздер.